Ассаламу алейкум, сизге Аллахым ыраазы болсун. Сиздин насаатыңызга өтө муктаж болуп турган кезим. Өтүнөм, бүгүн жоопту аялыма беришим керек болуп жатат, жооп берип коесузбу, рахмат, дейт. 11 жылдан бери аялым экөөбүздө бала болбой жатат. Болгон аракеттерди көп кылдык. Эми экинчисин алайын десем, макул дейт. Бир келин менен сүйлөштүм, эгер башыңды бошотсоң, тием, болбосо тийбейм деп жатат. Тагыраак айтканда, ажыраш аялың менен, сага мен тием деп атат дейт да. Биринчи суроо: ал келиндин ажырашканына 8 жыл болуптур, талак бербептир күйөөсү. Мага тийсе боло, тие берсе болобу? Бир да жолу каралашпаптыр дейт. Аны такташ керек. 8 жыл чогуу жашабай калса, талагы түшүп калат деген сөз эмес, бирок талак айтылынбаса, талагы түшпөйт деген дагы сөз эмес. Анткени ачык талактан сырткары киная талак деген бар, балким мубара деген бар, жанагы башын бошотуу деген. Ошон үчүн ал аялдын өзү менен сүйлөшүү керек болот. Тактагандан кийин талагы бар, жок экени билинет. Бул аялга үйлөнсө болобу деген, ошого азыр айта албайбыз биз ага. Карылашпагандыгы, талак бербегендиги экөөнүн башынын бир экендигинен кабар бербейт, ыктымал. Ошону такташ керек, биринчи маселе. Экинчи суроо: аялым ыйлап жатып макулдугун берди, ажырашышым керекпи? Ажырашпаш керек. Эмне үчүн шариятыбызда бирден ашык никелүү болгонго уруксат берет? Аял төрөй албай калса, аны кетирсең, башка бирөө албашы мүмкүн, төрөбөйт депчи. Анан аял кордук көрүп калбаш керек. Ошон үчүн ажырашуу жок, андай кылган болбойт. Аялыңызды урматтаңыз, сыйлаңыз, ажырашпаңыз. А тигил аялга айтыңыз, андай болбойт деп. Анткени хадисте келет да, башка бир аялдын, башка бир эже, мусулман бир тууганынын табагындагы сүтүн төккүсү келген, ошону каалаган аялга пайгамбарыбыздын жакшылыгы, лаанат, каргыш болот деген маанайда хадис келет да. Ошон үчүн башка бир аялды ажыраш, мен сага тием деген болбойт. Биринчиден, анын сизге азыр тийиш тийбешин билбей такташ керек. Экинчиден, ушинтип айтсаң да, башканы издеңиз, айтыңыз, жок, мен башканы издейм. Тигил өзү макул болуп аткан болсо, ошону кетир деп айткан болсо, демек, эртең ата эне менен чогуу жашаба деп чыгат, дагы бир нерке деп чыгат, коңур тартпа деп чыгат, дагы бир нерке деп чыгат, джинсы кий деп чыгат, сакалың кыскарт деп чыгыштык ыктымалы бар да. Ошон үчүн жок, однозначно ажырашпаш керек, талак бербеш керек биринчи аялга. Аял өзү таап берсин сизге экинчисин, пожалуйста, эгер ушундай болсо. Бирок анткени туура эмес, уже башталып, не то башталып атат да.